Акылдуу кыз жомого. Илгери хандын баласы болуптур. Ал бойго жетип, үй бүлө кураар мезгили келип калат. Атасы дагы уулуна өз хандыгындагы эң акылдуу бир кызды таап, ошого үйлөнтөйүн деген ойго келет. Баласы макул болот. Бир күнү хан өз элине мындай деген жарлыгын айтат. Мен калкымдын кыздарына мындай деген 3 суроом бар. Дүйнөдө эмне таттуу, дүйнөдө эмне күлүк, дүйнөдө эмне күчтүү? Кимде-ким ушул суроолорума туура жооп тапса, ошол кызды уулума колукту кылып алып берем дейт. Хандын бул жарлыгын бүт элге таратуу үчүн чабармандар чар тарапка аттанышат. Көп өтпөй байлардын "Мен акылдуумун, мен сулуумун" деген кыздары "Ханым, сиздин сурооңуздун жандырмагын таптым" деп келе башташат. Байдын кыздары менен бирге бир кээдейдин да кызы келет. Байдын кыздары куртоон кийген кээдейдин кызын теңине албайт. "Биз турганда сага эмне бар? Сени хандын уулу карап да койбос, бекер убара болбо" дешет. Бирок кээдейдин акылдуу кызы "Эжелер, мени да ээрчите баргылачы, мен жөн гана карап турайын" дейт. Ошентип кыздар хан менен анын уулунун алдына келишет. "Ханым, сиздин сурооңуздун жообун мен таптым" деп биринчи кыз жооп берет. "Дүйнөдө эң эле таттуу нерсе сиздин арыларыңыздын балы. Эң эле күлүк нерсе сиздин тайгандарыңыз. Эң эле күчтүү сиздин өгүздөрүңүз". Хан биринчи кыздын жоопторун жактырбайт. Экинчи кыздын жообуна кулак түрөт. "Менин жообум мындай. Дүйнөдө эң таттуу нерсе өмүр. Эң күлүк нерсе сиздин аргымактарыңыз. Дүйнөдө эң күчтүү сиздин топоздоруңуз" деп жооп берет. Бул кыздын да жообун хан жактырбайт. Ошентип баягы куртоон кийген кээдейдин кызы "Ханым, сурооңузга мен жооп айтсам болобу" деп сурайт. Хан уруксат берет. "Ханым, биринчи сурооңузга жообум дүйнөдө эң таттуу нерсе тил. Тилден таттуу да, тилден ачуу да эч нерсе жок. Экинчи сурооңузга дүйнөдө эң күлүк нерсе ой. Ой менен заматта каалаган жериңизге барасыз, кайра келесиз. Үчүнчү сурооңузга дүйнөдө жер күчтүү. Жер баарын көтөрүп турбайбы" деп жооп берет. Хан кээдейдин акылдуу кызынын жоопторун жактырып, уулуна колукту кылып алып берген экен.